Нарындагы КСДПчылар Атамбаевдин легитимсиз лидер экенин таанышты. 28 сентябрда Нарын шаарында Атамбаевсыз КСДП ураанын колдогон жыйын өттү. Жыйынга Нарын, Актала, Ат башы райондорунан келген жүздөгөн партия өкүлдөрү катышкан. Залдын тардыгына байланыштуу айрым жарандар сыртта калып кеткен. Жыйындагы негизги маселе катары өлкөнүн бардык аймактарында Атамбаевсыз КСДП ураанынын алдында жыйналыштарды өткөрүү жана партиядагы татыксыз мүчөлөрүн чыгаруу сунушу каралды. Жыйынтыгында катышуучулар жогорудагы сунушту бир добуштан колдоп беришти. Атамбаевди партиядан токтоосуз чыгарып, аны жоопкерчиликке тартуу талабын жерлердеги партиялаштарыбыз көтөрүп жатат. Бул ураан өлкө боюнча жаңырып, аягында КСДПнын республикалык курултайында Атамбаевди партиядан чыгарабыз. Ал учурда легитимсиз лидер дейт уюштуруучулардын бири. КСДПнын туруктуу мүчөсү Тариел Болотбеков. Кылыч Султанов персона нон грата болдуба? Кореядагы элчи Кылыч Султановго таң калып, баш чайкагандан башка айла жок. Бул коллегабы дипломаттардын жүзүн ачам деп атып, өзү этикеттен сырткары кадамдарга барып алды. Эми ойлонуп көрсөңүздөр, Малайзиядагы элчиликте кылмыштуу, шектүү иштерин билип, ал жактан 2016-жылы август айында мен Атамбаевдин конституция долбооруна макул эмесмин деп жарыялап кеткен. 2 жума өтпөй кайра пресса аркылуу кечирим сурап, атайын тапшыруулар боюнча элчи деген кызматка конгон. Ал кызмат так ошол өзү субординация кылып сөккөн министр Эрлан Абдылдаевдин жанында. Былтыркы президенттик шайлоо аяктары замат Кореяга аттанган Султанов эмне үчүн ошондо коррупция боюнча фактыларды жарыялабайт десеңер, эмне себептен так ошол коррупционер деген дипломаттар менен иштешүүгө макул болот? Азыр эмне өзгөрдү? Президент кабыл албай атат деп коркута береби? Кайсыл өлкөнүн элчиси биздин мамлекетте демократия жок деп айтканга укуктуу? Текебаев эмне кечээ күнү камалдыбы? Айтор суроолор көп. Дипломат болгондон кийин мамлекеттин кызыкчылыгын өйдө коюп, иш алып барса деген эле тилек. Боёкчу десе атасынын сакалын боептур. Жогорку кеңештин депутаты Жыргалбек Турускулов аким губернаторлорду жоюп салуу керектигин айтып чыкты. Биз жөнөкөй тил менен айтканда 4 сом тапсак 5 сом жеп алып атабыз. Чыгымыбыз көп. Учурда кескин түрдө өзгөрүүлөрдү жасашыбыз керек. Октябрь-ноябрь айларында бизге өкмөттүн структурасын өзгөртүү боюнча мыйзам долбоору сунушталат. Ошондо көптөгөн өзгөрүүлөр болот деп ойлойм. Жеке пикиримде аким облус жетекчиси деген кызматтарды жоюп салуу керек деп билдирди. Кызык, депутат эмне айтып жатканын өзү түшүнбөйт окшойт. Болбосо аким губернаторлук деңгээлде чечиле турган маселелер бар экенин билбейби? Өзгөчө чек ара маселесинде дайым чыр чыгып турган облус райондордо коңшу өлкөнүн облус район жетекчилери айыл өкмөт башчысы менен сүйлөшүү жүргүзөбү? Логика болуш керек да. Сегизбаев Белизгейтти акча менен чечип коём деп неге төшүн кагууда? Белизгейт өңдү ойдон чыгарылган жалган маалыматты тараткан Абдил Сегизбаевдин учурдагы эң башкы көйгөйү бул кантип ушул кырдаалдан чыгып кетем деген суроодо жатат экен. Убагында эгерде Белизден келген документтер жалган болуп чыкса, анда Сегизбаев керт башы менен жооп берет деп анын кожоюну экс-президент Атамбаев билдирген. Эми жооп бериши керек болуп турат. Себеби УКМК Белиз өлкөсүнөн 2016-жылдан бери карай эч кандай документ келбегенин ырастады. Демек Сегизбаев өтө эргип кетип Белизгейт деген ойлоп тапканы билинди. Бул боюнча эми ага прокуратура кылмыш ишин козгошу керек. Бирок бизге жеткен маалыматтарга караганда Сегизбаев ары бери чуркап, мен бул ишти акча менен эле жаап коем деп компоюп жүрөт дешет билгендер. Антип компойгонунун кандай сыры бар болду экен? Зилалиев 2 жылга камалабы? Президент резиденцияда ант берип, ак үйдү көздөй келатканда Дүйшөнбек Зилалиев деген бомба жаргыч жолдо турган Ички иштер министрлиги академиясынын курсант кызына форма жарашат экен деп айтам деп бомба жарылат деп айтып жибергенби? Ошондон бери тилдин азабын тартып келатат. Кечээ күнү ушул иш боюнча соттук отурум уланып, жарыш сөзгө чыккан прокуратуранын өкүлү Зилалиевдин бомба жарылат деп айтканын, аны 2 жылга абакка кесүүнү суранды. Зилалиевдин жактоочусу болсо коюлган айыптар далилденбегенин айтып чыкты. Зилалиевди курсант кыздын айтканы менен эле 2 жылга кесип салуу күлкүлүү иш болчудай болуптур. Дүйшөнбек бомба жарылат деп айтчу жаш бала болбосо керек. Чыныбековду чык эшикке дечү бирөө жокпу? Восток электро тармагына эне сүтү оозунан кетелек Максатбек Чыныбеков деген малыш жетекчи келген. Ал кызматка келгенден бери аймактардагы РЭСтердин жетекчилерин алмаштыруу менен гана элек. Алдыда кылычын сүйрөп кыш келе жатат. Жетекчи Сөрөй Максатбек кыш камылгасын көрүүнүн ордуна улам бир жетекчи дайындап капчыгын кампайтуунун үстүндө. Балакайдын шалаакылыгы депутаттарга чейин билинип, ушул жуманын башында Жокенин комитетинде катуу сын айтылды. Эгер чындыкка тик карай турган болсок, Чыныбеков былтыр так
ушул малда Өмүрбек Бабанов биздин президент деп чуркап жүргөнү жалганбы? Бүгүн анын жетекчи болуп олтурганы кайсыл акылга, кайсы логикага сыят? Анан калса РЭСтин жетекчилигине жалаң өң тааныштар менен кошо Бабановдун чачпагын көтөрүп жүргөндөрдү сүйрөп келип олтургузуп баштаганы чоң суроолорду жаратып жатат. Балакайды чык эшикке деп койчулар азырынча жок болуп туру. Айдан түшсөңүз деле акыйкаттык үчүн алдыдагы максаттарыңызды түшүндүрүп койбойсузбу, Максатбек мырза? Молдомуса Кангантиевдин уулу Автандил түндүк бажысына башчы болуп келди. Учурда бүтүндөй коом өзгөрүүнү көксөп турганы жашыруун эмес, айрыкча саясаттагы эски жүздөрдөн тажады. Акыркы учурларда кыргыз саясатында кан алмашуу жүрүп, жаштарга басым жасалып жатканын айта кетсек болот. Бирок жаштар бийликке келип ата турганы менен баягы карт бөрүлөрдүн бөлтүрүктөрү баш көтөрүп жатканы, улам бири майлуу сүттүү кызматтарга дайындалып жатканы кайчы пикир жаратууда. Сөз оролуна жараша өлкөдөгү жаңылыктын бирине көңүл бурсак, кадимки Молдомуса Кангантиевдин уулу Автандил түндүк темир жол бажысына орун басар болуп дайындалды. Экинчи революцияда оор сыноону баштан кечирген генерал Молдомуса акебиз 7 жыл бою дарыланган соң былтыркы президенттик шайлоодо азыркы ажонун бучкагына жабышып, капталында шынаарылап жүрдү эле. Шыбагасына ушул кызмат тийген окшойт. Кут болсун дейлик.